Кыргызстанда 18 майга карата коронавирус чыккан жаңы 78 учур катталды. Жаңы учурлардын ичинен Бишкек шаарында 3, Чүй облусунда 3, Нарын облусунда 14, Ош шаарында 5, Ош облусунда 6 жана Жалал Абад облусунда 1 учур бар. Андан тышкары Санкт-Петербург шаарынан келген мекендештер учурда обсервацияда турушкан. Алардын арасынан да коронавирус чыккан 3 учур катталды. Ошондой эле Соль Илец шаарына келгендер арасынан да оору аныкталды. 43 жаңы учур бар. Ал эми сутка ичинде 23 бейтап коронавирустан айыгып ооруканадан чыкты. Ушуну менен жалпы коронавирус жуктурулгандардын саны өлкө боюнча 1216, айыккандардын саны 827 адамга жетти. Саламаттык сактоо министрлигинин жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын 4 кызматкери коронавирус жуктуруп алган деген маалыматы туура эмес. Бул тууралуу жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы билдирди. Республикалык жугуштуу оорулар бейтапканасына жазаларды аткаруу кызматынын 4 кызматкери жатат. Алардын бирөөнө пневмония диагнозу коюлган. Калгандары коронавируска күмөн болуп, дарыгерлердин көзөмөлүндө болууда. Ден соолугунун начарлашуу боюнча алар тараптан арыздануу болгон эмес. Бирок алардан коронавирус аныкталды деп айтууга эрте. Себеби алар жакында кайра ПЧР анализ тапшырышы керек деп билдирет жазаларды аткаруу кызматы. Жазаларды аткаруу кызматы алардын кызматкерлери жана камакта отурган жарандар арасында коронавирус жуктургандар жок экенин билдирди. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын башчысы Малик Нурдинов өзгөчө абал режиминдеги коменданттык саат учурунда тартип бузган 55 иш боюнча тергөө жүрүп жатканын маалымдады. Нурдиновдун айтымында Ошто коронавирус илдетин жашырып жүрүп, башка жарандарга жугузган 3 факт боюнча сотко чейинки өндүрүш башталган. Коменданттык саат учурунда 37 жазык жана 18 жорук беренеси менен факт катталып, тергөө кызматына өткөрүлүп, сотко чейинки өндүрүш иштери жүргүзүлүүдө. Коронавирус илдети тастыкталгандар менен байланышта болгондорду аныктоо боюнча иш жүргүзүлгөн. Иш чаралардын натыйжасында бардыгы болуп 609 аныкталып, ПЦР анализдери алынып, алардын ичинен 4 адамдан коронавирус илдети аныкталган, деди Нурдинов. Эскерте кетсек, Нурдинов өзгөчө абал учурунда Ош шаарынын Ош облусунун Карасуу Ноокат райондорунун коменданты болгон. Калк арасында COVID-19 инфекциясына кабылгандарды табуу өтө маанилүү милдет. Ооруган адамдар менен байланышкан жарандар менен ишти күчтөндүрүү да андан кем эмес мааниге ээ. Мындай тапшырманы Кыргыз Республикасынын биринчи вице-премьер-министри Кубатбек Боронов республикалык чам штабтын жыйынында койду. Жаранда вирустун бар экендиги аныкталар замат, биз аны менен байланышкан бардык адамдарды табууга болгон күч аракетибизди жумшоого тийишпиз. Медицина кызматкерлери жана ар бирибиз чарчаганыбыз анык. Бирок азыр жай отура турган мезгил эмес, бир каталык кетирүү менен ишти кайра башынан баштап калышыбыз мүмкүн. Бүгүнкү күнгө чейин ар бир мамлекеттик орган толук күчүн жумшап иштеди. Ушул багытта улантууну өтүнөм, деди Кубатбек Боронов. Ал ошондой эле баса белгилегендей, өлкөнүн вирус чыккан жерлеринде көзөмөлдү күчөтүү зарыл. Коронавирус менен күрөшүүдөгү иш-чараларды каржылоо үчүн жеке жана юридикалык жактардан өкмөттүн атайын эсебине канча каражат түшкөнү маалым болду. Билдирмеге ылайык 17 майга карата Саламаттык сактоо министрлигинин эсебине 137 млн 798 143 сом келип түшкөн. Анын ичинен 79 млн 817 874 сому керектелген. Буга чейин Саламаттык сактоо министрлигине караштуу милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун депозиттик эсебинен 244 саламаттык сактоо уюмдарынын депозиттик эсебине 105,14 миллион сом каражат которулганы айтылган. Бул акча апрелде эпидемия очогунда иш алып барган медиктерге айлыгынан сырткары кошумча акы болуп төлөнөт. Ош шаарында жүргүнчү менен айдоочуну сөккөн милиция кызматкери иштен алынды. Бул тууралуу шаардык милициянын басма сөз катчысы Замир Сыдыков билдирди. Сыдыков кызматкер кылмыш иликтөө тобунда иштегенин, анын жанында болгон кызматкерлердин аракеттерине да укуктук баа берилерин кошумчалады. Шаардык милиция иштен алынган кызматкер ички иштер министрликти уят кылды деп жарандарга карата орой мамлеси үчүн иштен алынганын жазган. Жарандарга карата орой мамиле жасап, ички иштер органдарынын кызматкеринин атын булгаган үчүн аны Ош шаардык ички иштер башкарма жетекчилиги 16 майда кызматынан бошотту. Иштен алынган милициянын жанында болгон жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын кызматкеринде кызматтан бошотуу боюнча жетекчилигине сунуш берилген. Айдоочу жана жүргүнчү менен бир топ милиция кызматкерлеринин ортосунда талаш тартыш тартылган видео интернетке 16 майда чыккан. Видеодо милиция кызматкери орой мамиле жасап, сөгүнүп, ууруга аракет кылганы тартылган.
Жалал-Абад облусунда тоодон таш түшкөн жолдорду тазалоо иштери бүгүн да уланып жатат. Өзгөчө кырдаалдар министринин маалыматына караганда Чаткал районунда 17 майда кечке жуук Алабука жаңы базар Кировка жолунун 21 чакырымында 1800 метр куб саат 22:30 чамасында 32-33 чакырым аралыктарында 80 метр куб таш кулаган. Жабыркаган жана каза болгондор жок. Атайын техникадын жардамы менен 21 чакырымындагы жол толук тазаланган. Ал эми 32-33 чакырым аралыктарында түшкөн ташты тазалоо иш-чаралары бүгүн да жүрүүдө. Базар Коргон районунун Арстан Баб айылынын Тураев көчөсүндө жайгашкан 11 турак үйгө аскадан таш кулоо коркунучу жаралган. Куткаруучулар кечке чейин 6 метр куб ташты түшүрүшкөн. Бүгүн бул иш да уланып жатат. Манас элералык аэропорту Аэрофлот авиакомпаниясы Москва-Бишкек чартердик каттамын кабыл алды. Ал учак менен 378 кыргызстандык кайтып келди. Бул тууралуу республикалык штаб маалымдады. Бүгүнкү каттам менен негизинен оорулуу мүмкүнчүлүгү чектелген улгайган курактагы жана балалуу адамдар келген. Кыргызстанга кетүү үчүн элчиликтин тизмесине дагы 1000 киши катталган. Алардын арасында да кош бойлуулар, оорулуу адамдар, жашы жете элек балдар бар. Элчилик мекендештерди сабырдуу болууга чакырып, чартердик каттамдар көбөйтүлө турганын билдирди. Тышкы иштер министринин маалыматына караганда дүйнөнүн 58 өлкөсүндө 8000 ашуун кыргызстандык мекенине кайтуу үчүн өкмөттөн жардам күтүүдө. Алардын көпчүлүгү Орусияда. Тышкы иштер министрлиги Казакстан Республикасынын тышкы иштер министрлиги менен биргеликте Иорданиядан Кыргызстандын жарандарын кайтарып келүү жолдорун иштеп чыкты. Маалыматка ылайык, 5 жаран Иорданиянын Air Jordanian авиакомпаниясынын чартердик каттама аркылуу Алматы шаарынын аэропортуна келип конгон. Ал жактан Бишкек шаарына атайын унаа менен алынып келишкен. Бардык келген жарандар бекитилген медициналык процедуралардан өтүү үчүн Кыргызстандагы обсервациялардын бирине жайгаштырылган. Баткен облусунда санитардык талаптарды аткарбаган 28 ишканага айыппул салынганын өкмөттүн аталган облустагы өкүлчүлүгү билдирди. Ага ылайык, Баткен облусунда 11 майдан тарта ишин жандаткан тармактарга күн сайын рейд жүргүзүлүп, санитардык талаптардын аткарылышы көзөмөлгө алынып жатат. Натыйжада облустук санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борбору тарабынан ишканаларга санитардык талаптарды сактоо боюнча 202 эскертме кат берилген. Ага ырабай эреже сактабаган 117 ишканага эскертүү берилип, 28-ине айыппул салынды деп айтылат. Маалыматта ишканаларга салынган айыппул 40000 сомду түзгөнү кошумчаланды. Кошумчалай кетсек, Баткенде 1 майдан тарта 1500, 11 майдан дагы 1400 ишкана ишин жанданткан болучу. Тажикстандын саламаттык сактоо министрлиги билдиргендей, 17 майга карата 1524 кишиден коронавирус аныкталды. Жугуштуу оорудан каза тапкандардын саны 39 жетти. Тажик жарандардын көпчүлүгү бийликтин расмий статистикасына ишенишпейт. Социалдык тармактарда катталгандар коронавирустан ажал тапкан жакындарынын, тааныштарынын, досторунун аты жөнүн жарыялап жатышат. Коңшу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги 490 ашуун бейтап ооруканада чыгарылганын билдирди. Алар толук сакайып чыкканы же андан ары үйүндө дарылонууга кеткени белгисиз. Расмий маалыматка караганда ооруканаларда 4196 киши дарыланууда. Түркия бийлиги медицина мекемелеринен дарылануу үчүн 31 мамлекеттин жарандарына кирүүгө уруксат берди. Анын ичинде Кыргызстан дагы бар. Бул тууралуу Анадолу агенттиги кабарлады. Маалыматка ылайык, Түркиядан чектөөлөр 20 майда алынат. Бейтаптар колдонуу алчу кызматтарынын тизмесине ортопедия, травматология, жалпы хирургия, балдар хирургиясы, урология, көз оорулары, кардиология, онкология, нейрохирургия, гематология, репродуктивдүү терапия, органдарды трансплантациялоо кирген. Кыргызстандан тышкары Түркия чекарасынан Азербайджан, Өзбекистан, Грузия, Түркменистан, Казакстан, Германия, Улуубритания, Нидерландтар сыяктуу бир катар мамлекеттердин жарандары өтө алат. Баарынын коронавируска тапшырган анализи таза болушу керек деп айтылат маалыматта. Анадолу басылмасы билдиргендей, Түркияда дарылана турчу чет өлкөлүк жарандардын тизмеси алгач медициналык көзөмөл боюнча эл аралык системага киргизилет. Ал жактан алдын ала макулдук алгандан кийин гана дарыланууга уруксат берилет. Италия менен Францияда деңиз жээктерин ачууга уруксат берилди. 16 майда эң алгачкылардан болуп Германияда
Бундеслига ойындары жанданды. Италия 3-чү июндан тартып чегарасын ачарын маалымдаган. Жалпы дүйнөдө 309 миңден ашуун адамдын өмүрүн алып, 4,5 миллион кишиге жуккан COVID-19 илдетине байланыштуу киргизилген карантин шарттары экономикалык абалды калыбына келтирүү максатында жеңилдетиле баштады. Адистер глобалдык карантин 10 миллиондогон адамдардын жумушсуз калуусуна, каржылык кризиске кептегенин айтышууда. Учурда окумуштуулар пандемияга чейинки жашоого кайтуу үчүн коронавирустун вакцинасын жана дарысын табуунун үстүндө иштеп жатышат.